Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүн Ноокаттын Калдай деген айылындабыз. Калдайдан өзүңүздөргө белгилүү жаш саяпкерлердин бири, жакшы сынакаттарды кармап чыгарган Талгат инибизге келдик, туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта кандай ат чыгат, сиздер менен толук көрөбүз. Анда баштадык. Талгат экөөбүз баштасак, бисмилля. Талгат, ассалому алейкум, укам. Кандайсың? Иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Иштер жакшы, ука? Что-то бир эки жумадан бери көрүшө элекпиз, а? Үйдөн бир эки таап калып, үйдөн эле кетти. Үйдөн эле кетти, а? Уже Талгаттын дагы тааныштары ашып, үйдөн дагы через телефон дагы саткандар болуп атат мынекей. Жаныбар мынекей. Анда алдыбызда турган беш кашканын маалыматын алууну биз баштасак. Өтө тез, жеңил ат экен. Менимче, улагы таамай болуш керек. Талгат, анда ат тууралуу маалыматты берин, баштайлы, укам, а? Ат, ака, төрт асы. Төрт асы, 8 жашар. 8 жашар. Улагы таамай. Улагы там, анан кийин беш өтө күчтүү бунун. Беш күчтүү, а? Тазанга өзү бар сайла. Жалкын акамдын аты. Эң күчтүү ат экен. Каердин аты ушунда? Бул шердин аты. Буту колу, туяктары таза экен, а? Таза экен. Буту колу. Таза. Ден соолукчу. Таза. Жаныбар. Көкүрөк омуроо мынекей. Кашкаларын көрдүңүздөр. Талгаттан улагы таамай, мындай улакка даяр аттар чыгат. Буга чейин дагы алган адамдар көрсө билет, достор, мынекей. Талгат, ошондо аттын жашы төрт асы. Бою канча чыгат эми мунун? А. Бою? 55. 1.55. 1.55. Токточу, мындай бир кашкабактарынан көрсөтөлү. Мынекей, достор. Көкүрөк омуроо. Басырчы алдыга. Бастырар, а. Буроолорун көрөлүчү, буроолорун. Оңго солго буроолорун көрдүңүздөр. Өтө тез ат экен. Узун бир кое берем, а. Жаныбар мынакей. Азыркы мезгилдин талабына ылайык. Талгат, сууту келгенби? Улакка даяр, а? Аз маз бар. Так, беш кашканын анда баасына келели. Басы, ака, 190 000. 190 000. 190 000. 190 000. 200, то есть 2300 доллардын тегереги болот. 2300 доллар. Бастыр, сактаяктарын бир үстүнө карап. Мынакей, достор. Чаткаяк соорулар мынакей, көрсөңүздөр болот. Жылоолорун көрбөйлүбү бир? Жылоого дагы башты көтөрүп мына ушундай. Дагы бир, а. Өтө тез, аяктары жеңил. Беш кашканы кызыккандар болсо, Талгаттын телефон номерине байланышып чыгасыздар. Баглашып көрсөңүздөр болот. Аттын баасы 190 000 сом. Доллар эсебинде болсо 2300 доллардын тегереги, достор, мынакей. Талгат, анда соодаңа береке, укам. Бүгүнкү чыгарылыштагы беш кашканын маалыматын толук айттык. Соодаңа береке, кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Ат жакса, сөзсүз түрдө класс, лайк белгилерин басыңыздар, достор.